Ноокат районундагы 3 бай орто мектебинин окуучулары жол тескөөчүлөрдүн кийимин кийип, аралыкты сактоого, өздөрүн алардай алып жүрүүгө, алардай басууга аракет кылышты. Алар бүгүнкү эң жаш команда. Бул мелдешке даярдык көрүү процессинде алар өздөрүнө керектүү маалыматтар менен да таанышышты. Эми үйрөнгөндөрүн кичүүлөргө үйрөтүүгө аракет кылышаарын айтышат. Жол белгилерин жаттап, бар жок жол белгилерин жаттасаң, так жатта. Аларды эч качан эсиңен чыгарбасаң, сен бул белгилерди сактап жүрсөң, эрежелерди, өмүрүң узун болот жана жол кырсыкка кабылбайсың. 3 4 5 8 Жаңы жылды кырсыксыз баштайлы кароо сынагына Ноокат району боюнча 121 мектептен 7 команда атсалышты. Ар бир команда жарышка жол кыймылынын коопсуздугун камсыздаган кызматкерлер менен биргеликте даярданган. Ал 4 этаптан туруп катышуучулар саптык басуу, жол белгилерин түшүндүрүү, жол кыймылын жөнгө салуу, суроо жооп шарттары боюнча өздөрүнүн жөндөмдөрүн көрсөтүштү. Окуучулар мындай конкурстар аларга ар тараптан керектигин айтат. Бул конкурска катышып жүрүп, келечекте ушул кесипти улантам дегендер да чыкты. Мен ушул конкурска катышканыма абдан сыймыктандым, себеби ушул максатыма жетип жүрдүм. Мен да чоң койгондо ушундай милиционерден жана ушундай немелерди болгум келет. Бул конкурс мага көптү берди. Жол кырсыктарында кандай өзүңдү алуу жана бир жолдо кандай жүрүү, знактарды жаттоону берди. Бул иш-чаранын негизги максаты жаш өспүрүмдөр катышкан жол кырсыктарын азайтуу, окуучулар арасында жол эрежелерин үйрөтүү, үгүт иштерин алып баруу жана адам өмүрүнө коркунуч келтирген бардык учурга бөгөт коюу болуп саналат. Себеби акыркы учурларда жаш өспүрүмдөр катышкан кырсыктардын саны өскөн. Алсак жашы жете элек өспүрүмдөр катышкан 41 жол кырсыгы катталып, 1 окуучу каза болгон, 43-ü жараат алган. Быйылкы жылдын ушул күнүнө чейин Ноокат району боюнча жаш өспүрүмдөр менен коштолгон 13 учур катталып, 13 өспүрүм жараат алган. Бүгүнгү келген окуучулардын даярдыгы эң жогорку деңгээлде деп ойлоймун. Себеп дегенде буга чейин райондо болуп келген, ар бир айыл өкмөттө мектептер арасынан утуп чыккан мектептер келип отурат. Мында караса бул жерден биринчи месттен алган, орунга алгандар Ош облусуга барып, ал жерден да утуп республикалык деңгээлге барат деген ойдомун. Бул болсо стоп, бул жакка болбойт. Бул жерде кирпич тартылган. Бул жерде велосипед менен жүрүүгө тыюу салынат. Иш-чара жол эрежелери жаш өспүрүмдөр көз карашында шарты менен уланды. Анда Ноокат районунун аймагында жайгашкан жалпы 121 орто мектептеринин окуучулары жол эрежелери боюнча көз караштарын кагаз бетине чагылдырышкан болчу. 2023 жылдын февраль айында биринчи тур өткөрүлүп, анда жеңишке жеткен 38 окуучунун сүрөттөрү бүгүн дуалдарга илинди. Мен бул жол эрежесин тарткан себебим, бул жерде мен эки жакка бөлүп алдым. Жакшы жана жаман кылып. Бул жакта жакшы жагында болсо, негизинен бардык эрежени сактап жүргөндөр эч кандай кырсыкка учурабайт. Ал эми бул жакта болсо, эрежени сактабагандыктан көптөгөн кырсыктарга учурап, көптөгөн адамдар жаратар болуп калышкан. Мына бул жерде болсо, жаш баланын атайын өзүнчө сидениясы жок. Бул дагы эрежеге ылайык келбейт, а бул жерде негизинен кичинекей жаш бала болсо дагы өзүнүн сидениясы болуш керек жана ремень тагыш керек адам айдоочу, а бул жерде дагы таккан эмес. Мындан сырткары жаратылыш менен коомдун байланышы, жол эрежесин сактоодо эмнелерге көңүл буруу керек экендигин окуучулар көрсөтүп беришти. Ошол менен катар эле жаштар айылдагы көйгөйлөрдү сүрөттөр аркылуу жеткирип берүүгө да аракет кылышты. Ички иштер министрлигинин Ноокат району боюнча жетекчиси окуучулар колунан жасалган сүрөттөр чоң баннерлерге айландырылып, чоң жолдорго илинишин кошумчалады. Айтып балдарга көрүп калдым, ушу аукционду сатып алыш керек депчи. Анан биздин азыр дагы бир идеябыздын бирден бир балдардын көз карашы сүрөт боюнча калкан болуш керек. Эртең ушу биздин билесиздер, Ноокат району бул стратегиялык маани жол боюнда да Баткен областы менен бүт республиканын ошол жерге биз баннерлерди жазатып, ушу балдардын сүрөттөрүн илдирейин деп отуруп, чоң баннерлерди коюп. Будан тышкары бир топ биз азыр иштерди мерчемдегенбиз. Ошол эле мерчемдеген иштердин ар бир окуу мекемесинин алдында бул именно жол белгилерин орнотуу, балдар, абайлар деген биз ошонун дизайндерин баарын ойлоп таптык.
Дуал гезити шартында 1-нчи орунда алган окуучуга ноутбук, 2-нчи орунда алган 4 окуучуга уюлдук телефон, калган катышуучуларга да баалуу белектер жана ыраазычылык каттар берилди. Белгилей кетсек, буга чейин айыл өкмөттөрдө мындай сынак уюштурулуп, бүгүн райондук деңгээлде уюштурулду. Жеңишке жеткен командалар облустук конкурска жолдомо алды. Айбек Үсөнуулу, Хилола Ашурова, Ынтымак, Ош облусу.